Саламатсыздарбы? Өтүп бараткан күнгө 11 каналы менен сереп салыңыз. Мен Назика Атамбекова, алар тууралуу кыскача. АКШнын жана Улуу Британиянын элчиликтери бир учурда ыктымал теракт коркунучу тууралуу эскертип, өз жарандарын сак болууга чакырды. Бул билдирүү канчалык жүйөлүү? Ал арада Бишкектеги коомдук транспортко элди террорчулардан сак болууга үндөгөн баракчалар илинип жатат. Террордук чабуулга Кыргызстан канчалык даяр экенине күч кызматтарында иштеп кеткендер баам салышат. Референдум тууралуу мыйзам долбоорун талкуулоо боюнча парламенттик угуу өттү. Ал эми коомдук кыймылдын жетекчилери болсо баш мыйзамды өзгөртүүнү колдоорун билдиришип, себептерин түшүндүрүп беришти. Кутман кечиңиз менен мунун баары толугураак алдыдагы мүнөттөрдө. Кыргызстандын улуттук коопсуздук комитети бардык тобокелдерди салмактап, баалап жана жарандардын коопсуздугун сактоо үчүн болгон чараларды көрөт. Бул туурасында УКМКнын маалымат кызматы билдирди. 8 октябрда АКШнын Бишкектеги жайгашкан элчилиги Кыргызстанда октябрь айында бийликке жана чет элдик дипломаттарга каршы террористтик чабуул боло тургандыгы тууралуу маалымат алгандыгын айткан. Алар америкалык жарандарды теракт кооптуулугунан уламсак болууга чакырганын билдирүү тараткан. Америкалыктардын өкүлчүлүгү америкалык жарандарга эл көп чогулган жерден алыс болуп, митингдер маалында сак болууга үндөгөн. АКШнын элчилиги 30 августта да Кыргызстанда жүргөн жарандарын сак болууга чакырганын билдирүү тараткан. Мына ушул АКШ элчилиги Кыргызстанда болушу мүмкүн делген терактлардан сак болууга чакырган билдирүүсүндө байланышкан бир катар коопсуздук жаатындагы суроолор Альфа террор бирикмесинин жетекчиси Артур Медетбековго узартылат. Артур мырза, саламатсызбы? Кандай деп ойлойсуз, элчиликтин билдирүүсү өлкөнүн коопсуздугу үчүн канчалык жүйөлүү? Мына өтүп кеткен 2 күн мурда Америка Кошмо Штаттарынын, ошол эле Улуу Британиянын мындай элчиликтери абдан чоң билдирүү мына социалдык сетте билдирди. Ушул Кыргызстанда жакында октябрь айында мүмкүн террордук бир чоң жардыруулар болушу мүмкүн, же болбосо чет элдин жарандарын же элчилерди, посольствону мындай кол салуу болушу мүмкүн деген жана ошонун кесепети биздин да жарандарга тийиши мүмкүн деген. Эми бул жерден ачык сөз. Бүгүнкү күндө терроризмден күрөшүүдө абдан чоң ири чака мамлекеттин бардыгы толугу менен сактана албай жатат. Экинчиден, жакынкы чыгышта болуп аткан окуялар бүгүнкү күндө Борбордук Азияга уже көчүп келе баштады. Үчүнчүдөн биз ачыгын айтышыбыз керек. Кыргызстандан кеткен 600дөн ашык террористтик уюмдарга кошулган, ошол ИГИЛ, Жапхат Ан-Насур деген террористтик уюмга кошулган биздин жарандар дагы эле болсо өздөрүнүн Кыргызстанда жакындарын, аларды мындайча айтканда коштоп жүргөн, же болбосо аларды колдоп жүргөн, андан тышкары жанагы уктап жаткан тымызын ячейка группалар дагы эле бар, алар менен алар катташып турат. Демек, биздин Кыргызстанда бул эки элчилик айтпаса деле Кыргызстанда террордук коркунуч бар деп айтсак жаңылышпайбыз. Себеп дегенде жанагы мисалдар буга себеп болот. Андан тышкары 1 жыл мурун ошол эле Халиф Ибрагим деген ИГИЛдин эң жогорку башчысы 60 миллионго жакын доллар бөлүнүп, ошо Орто Азияга мындай чоң террордук акция, идеологиялык диверсия жасоо боюнча мындай акчасын которгон. Ал эми Кыргызстан Орто Азияда болгондон демек Кыргызстанга да ал тиешелүү. Мындан тышкары биздин Кыргызстандан кеткен убагында качып кеткен жарандар террористтик уюмдарга кошулуп, мына Афганистанда Аль-Каидага кошулуп, дагы эле болсо жүрүшөт. Алар да аз эмес. Эң негизгиси мына 2011-жылкы болгон окуяны карап көрсөк, ошондо Кыргызстанда өзүнчө жаңы чыккан биздин улуттан турган Жайшул Магди деген жаңы террористтик бир чоң уюм чыкты. Алардын баары кыргыздардын жаштары болуп, көбү кармалып, кээбирлеринин баягы кармоо операциясына атылып өлүштү. Бирок алардын канча саны дагы подпольно же болбосо тымызын жүргөнү белгисиз болуп атат да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз кандай дебейли, Кыргызстанда террордук коркунуч бар. Ал эми тиги АКШ мамлекети менен Великобритания мамлекетинин айткан мындайча айтканда кооптондуруучу, мындайча алдын ала айткан маалыматына биздин укук коргоо органдары терең изилдеп, аны кайра текшерип, ошонун негизинде абдан чоң алдын ала чараларды көрүш керек. Себеп дегенде алар дагы жөн жерден айткан жок, алардын дагы атайын кызматкерлери бар, алардын көптөгөн мындай тажрыйбасы бар, техникалар бар. Ошонун негизинде маалыматты алып, бизге мындайча айтканда
эл билсин деп маалымат берип атат. Кыргызстан үчүн азыр реалдуу түрдө коркунуч жараткан уюмдар барбы жана бар болсо кайсылар деп атап өтө элеңиз? Ачыгын айтыш керек, биздин кыргыз мамлекети өзүнчө эгемендүүлүктү алды. Өзүнчө эгемендүүлүк биз кыргыз мамлекети үчүн абдан кансыз мындай тынчтык жолу менен алынды. Биз мына биздин коңшу мамлекетке окшоп 5-6 жыл мына Тажикстанга окшоп бизде согуш болгон жок. Кудайга шүгүр, абдан мындай тынчтык жолу менен келди. Бирок ошол биз эгемендүү мамлекетти алгандан баштап биздин мамлекетке ушул ислам динин жамынган, исламды жаман көргүсү келген террорчу экстремисттер дагы эле болсо абдан чоң каршылык көргөзүп келатат. Ошонун негизинде Кыргызстанда 90-жылдардан бүгүнкү күнгө чейин террористтик, экстремисттик уюмдардын саны 19га жетти. Акыркы убакта өзгөчө мына 6-7 жылдын ичинде бир ошонун саны 10га жакын көбөйүп кетти. Эң коркунучтуусу бул албетте бүгүнкү күндө абдан чоң тап көргөзгөн бул ислам мамлекеттик Леванте деген чоң бир кыймыл, же болбосо Даиш деп коет, же болбосо ИГИЛ деп коет. Ошол эле дагы бир террористтик Жапкат ан-Нусра деген, андан тышкары Өзбекстан ислам кыймылы, Түркистан ислам кыймылы, алардын баары Аль-Каидага кошулуп, Аль-Каиданын атынан жүрүшөт. Андан тышкары мына биздин Кыргызстанда Союз исламского джихада деген өзүнчө чоң бир уюм чыккан. Ошол эле Жайшул Муагди деген дагы бир жаңы террористтик уюм чыгып, акыркы жылдары мына өзүнүн бир чоң мындай ойлорун халифат жасайбыз деген Хизбут Тахрир аль-Ислами деген дагы бир чоң партиялык уюм чыгып, булардын баардыгы Кыргызстан үчүн абдан чоң коркунуч келтирет. Себеп дегенде алар биздин жаштарды өзгөчө алдап, азгырып, зомбировать этип, өздөрүнө кошконго аракет жасап, кээ бирлерин кошуп алдап, мына бүгүнкү күндө Сирия, жакынкы чыгыштын мамлекеттерине согушка алып кетип атат. Ал эмес ошолорго азгырылып алданган мына жакында эле бир 5 күн мурда 3 Кыргызстандын жараны маска кийинип, автомат кармашып, телевидение, интернет аркылуу чыгышып, бир четинен өздөрүн актаса, экинчи четинен ошол террордук ишти ак деп, үчүнчүдөн биздин мамлекетти өзүнчө каралап, жана кандайдыр бир сес келтиргендей ойлорду, пикирлерди айтып жатат. Мунун баардыгы бүгүнкү күндө биздин мамлекеттин тынчтыгына, биздин мамлекеттин коопсуздугуна абдан чоң келечекте бүгүнкү күндө мындайча шек келтирет жана коркунуч туудурушу мүмкүн. Артур мырза, негизи ушундай кырсык тууруп калган маалда албетте анын бетин аргылсын. Ошентсе да биздин күч кызматкерлери канчалык даярдыкта? Ачыгын айтыш керек. Бүгүнкү күндө биздин күч кызматкерлери өзгөчө терроризм, экстремизм менен күрөшкөн атайын кызматтын кызматкерлери өздөрүнүн ошо профессионалдык деңгээлине жараша, өздөрүнүн бүгүнкү күндөгү материалдык техникалык базасына жараша, өздөрүнүн жанагы алып аткан майнасынын негизинде иштөөсүнүн жана патриоттук сезимине жараша, профессионалдыгына жараша иштерди жүргүзүп атат. Бирок ачыгын айтыш керек, бул дагы аздык кылат. Себеп дегенде бүгүнкү күндө террористтик уюмдардын жетекчилери, алар идеология жагынан, жанагы жардыруу жагынан, тактика жагынан булар жөнөкөй кишилер эмес, булар дагы абдан билимдүү, мындайча айтканда акчасы көп жана башка жерге жашына турган жерлери бар. Ушундай бир мыкаачы адамдар катуу иштерди жүргүзүп атат. Демек биздин кыргыз мамлекетинин укук коргоо органдары жеке эле өздөрү эмес, алар элге, коомчулукка таянып, коомчулуктагы аларга жардам берип, биринчиден, экинчиден биздин мамлекет жетекчилери укук коргоо органдарына, атайын ушу терроризм, экстремизмге каршы күрөшкөн башкармалыгына жаңы дагы кошумча материалдык техникалык базасын түзгөнгө, андан тышкары курал жарагынын жаңылануусун, эң негизгиси профессионалдык даярдыктарды жакшы өткөзүп, ошолорго жардам берүүдө мүмкүнчүлүктөрү түзсө, андан тышкары биздин муфтият бүгүнкү күндө ушу укук коргоонуна, коомго түшүндүрүү иштери боюнча, экстремизм, терроризм эмне деген түшүндүрүү иштери боюнча жардамдары берсе, коомчулуктагы өзүнүн колунан келген жардамды берип, четте турбай бардык мүмкүнчүлүктөрдү түздө, анда бизде терроризм менен, экстремизм менен каршы күрөшүүдө жанагы бардыгын минималдаштырса болот. Дагы бир айта турган нерсе, биздин Кыргызстан мамлекетинин укук коргоо органдары мынабу ОДКБ, ШОС мамлекеттеринин ушу атайын кызматкерлеринин мүчөлөрү менен дайыма тез-тез кабар алмашып туруп, ошонуга бир тыянак чыгарып, андан тышкары башка мамлекеттер менен дагы
мындай кызматкерлер менен дагы терроризм, экстремизм боюнча маалымат алмаштырса, бул дагы жакшы жөрөлгөлөрдү жарата алат келечекте. Рахмат сизге. Альфа антитеррор бирикмесинин жетекчиси Артур Медетбеков менен Кыргызстандын коопсуздугун талкууладык. Башка кабарлардан референдум тууралуу мыйзам долбоорун талкуулоо боюнча парламенттик ого өттү. Жыйында жарандын коомдук активдүү катышпай жатканы сындалды. Социал-демократтар фракциясынын лидери Иса Омуркулов талкууга бардык күчтөр чакырылганын, бирок айрым топтор аны саясатка айландырып, келбей койгонун билдирди. Бул арада бир катар коомдук бирикмелердин башчылары маалымат жыйын өткөрүшүп, 2010-жылы кабыл алынган референдум шашылыш кабыл алынган деп билдиришти. Ошондуктан алар бул жолку баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү сунушун колдоого алышат. Ел конституцияда бийликтин өзөгү болуп саналгандан эл өзү чечиш керек. Демократия негизинде ошондой күчтөр да өздөрүнүн ойлорун айтууга, ошон үчүн бүт нерсе багы элдин кароосуна калыш керек. Эске салсак, мындан 6 жыл мурун кабыл алынган баш мыйзамга ылайык өлкө парламенттик башкарууга өткөн, алсак парламенттеги 90 депутаттын саны 120га жогорулаган. Ошондой эле адам укуктарына көбүрөөк көңүл бурулуусу жада калса, абактагы адамдардын укуктарына карата да эрежелер киргизилген. Ал эми бул жолку өзгөртүүдө бир жыныстагы адамдардын турмушун куруусуна тыюу салынып, мамлекеттик кызматтагы адамдардын макамы жана кыргызстандыктардын жарандыгына байланышкан өзгөртүүлөр камтылган. Дүйнө кабарларынан Түркиянын башкы штабы 29 августта өткөн антитеррордук операция маалында өлкөдө тыюу салынган күрттөрдүн эмгекчил партиясынын 400гө жакын мүчөсү жок кылынганын билдирди. Жүргүзүлгөн операция маалында 20га жакын мүчөсү кармалган. Мындан тышкары алардан курал жарактар алынган. Бул арада бүгүн эле Түркиянын түштүк чыгышындагы Ирак чек арасына жакын жайгашкан Сендли аскердик тозотунда террордук чабуул жасалды. 5 тонналык жардыруучу зат салынган кичи автобустун жарылуусунан 18 адам набат болду. 27 киши жаракат алды. Түркиянын Анадолу агенттиги бул чабуулду тыюу салынган күрт жумушчулар партиясы уюштурганын кабарлады. Түрк өкмөтү менен күрт жоочулардын ортосунда тынчтык келишими бузулгандан бери 600дөй түрк аскери мерт кетти. Эми жаңылыктардын экинчи бөлүгүнө өтөм. Алардын кыскача мазмуну. Кытай элчилиги кыргызстандыктарга виза берүүнү жандатты, бирок чет өлкөдө билим алгандар 3 күндүн ичинде көйгөйлөрүн чечип алуулары керек. Айыл чарба продукциясын кайра иштетүү боюнча ишканалардын салынмай болду. Премьер 20 октябрга чейин облустардын гана эмес, ар бир район чегинде тыкыр талдоо жүргүзүүнү тапшырды. Ардагерлер арасында эркин күрөш боюнча дүйнө чемпионаты Кыргызстандын атынан бул мелдешке 3 спортчу катышты. Алардын катарында мурдагы ички иштер министри Мелис Турганбаев да бар. Толугураак баяндоого өтөбүз. Кыргызстан облустарында айыл чарба министрлиги тарабынан өткөрүлгөн мониторингтин негизинде айыл чарба продукциясын кайра иштетүү боюнча ишканалар салынмай болду. Бул туурасында өткөн маалымат жыйынында айыл чарба, тамак-аш, өнөр жай жана мелиорация министри Турдуназир Бекбоев билдирди. Айтымында ар бир аймак тигил же бул айыл чарба продукциясын жана мал чарбачылыгынын түрүн өндүрүү үчүн жагымдуу шартка ээ. Ошондой эле жүргүзүлгөн мониторингке республика боюнча калк ири мал чарбачылыгы, кой, эчки, жылкы канаттууларды өстүрүү, бал өндүрүү, жашылча жемиш, буудай, кант кызылчасын жана башка айыл чарба түрлөрүн өстүрүү менен алектенет. Ошондой эле балык чарбачылыгынын активдешкендиги байкалууда дейт. Быйылкы жылы мына кант кызылчасын абдан жакшы өндүрүштү. Бирок эми бир завод жетише албай атат, кыйынчылыктар бар. Быйыл алар Кыргыз Россия фондунан азыр 10 миллион доллар проект менен алып атат. Келерки жылы Кошой заводун да ишке киргизет. Бул деген биз жакынкы жылдарда кантка болгон көз карандысты дагы, импортты дагы биз азайтабыз. Кытайдын Бишкектеги элчилигинин консулдук кызмат департаменти виза берүүнү 10 октябрдан тарта 4 күнгө жандантты. Кытайда билим алган кыргызстандык студенттердин окуусун үзгүлтүккө учуратпоо максатында 10-18 октябрь күндөрү виза берилет. Документтерди кабыл алуу саат 9:30-дан 17:00-га чейин жүрөт. Министрлик белгилеген убакытта документтерди тууралап алуу зарылдыгын эскертүүдө. 30 августта Кытай элчилигинин имаратында жанкечтүү унаасы менен кирип барып өзүн жардырып жиберген 3 кызматкер жабыркап, имаратта зыян тийген. Бул окуядан кийин элчилик виза берүүнү токтоткон. Кытайда билим алган 300гө жакын студент окуулары үзгүлтүккө учурап жатканын айтып, бул маселени тез арада чечип берүүнү талап кылып кетишкен. Борбор Азия жаңылыктарынан Ташкенттеги Журабек мечитинин ордуна курулган жаңы мечиттин ачылышы болду. Эми тарыхый мечит мындан ары Ислам Каримовдун ысымын алып жүрөт. Өзбекстандын маркум президенти Ислам Каримовдун ысымы Ташкентте 1897 жылы курулган мечиттердин бирине коюларын кызы Лола Каримова Тилляева Фейсбукка кабарлады.
Уламалар кеңеши жана коомчулук мечитти Өзбекстандын биринчи президенти менен атам Ислам Каримовдун урматына Ислам ата деп атоону сунушташты деп жазат Каримова Тилляева. 2015-жылы бүтүндөй өрттөнүп кеткен мечит учурда оңдолуп жатканын Лоланын баракчасындагы сүрөттөрдөн көрүүгө болот. Өзбекстандын 27 жылы башкарган Ислам Каримов инсульт болуп 2-сентябрда 78 жашында дүйнө салган. Анын сөөгү кичи-мекенине Самаркандка коюлган. Кыргызстандын балбан Чынарбек Изабеков Польшада өтүп жаткан эркин күрөш боюнча ардагерлер арасында дүйнө чемпионатынын финалына чыкты. Жарым финалдык беттеште Изабеков польшалык Ирена Узо Пепловский менен беттешип, атаандашын 7-0 эсебинде таза жеңиш менен утуп алган. Мындан тышкары ардагерлер арасында өткөн Варшавадагы эркин күрөш боюнча дүйнө чемпионаты мурдагы ички иштер министри Мелис Турганбаев да коло медаль алды. Ишемби күнү 54 жаштагы Турганбаев 76 килограммга чейинки салмак категориясына күч сынашты. Чейрек финалда Турганбаев килемге туркиялык Зафер Коян менен чыгып, аны 4-2 эсебинде утуп алган. Чечүүчү кармашта экс-министр польшалык Сильвестр Петра Зманскиге каршы чыгып, беттеши 11-0 эсебинде жеңиш менен аяктады. Дүйшөмбү күндүн орчундуу кабарлары мына ушундай болду. Калгандарын 11-KG сайтынан окуп туруңуз. Кайрадан амандыкта көрүшкөнчө.